Каймана аты барбы? Каймана ат кое элекпиз, Тумар деп. Тумар деп эле коесуңар. Ушуну ат сарай десем, ишенесиңерби? Ушул ат сарай экен. Карачы, атка болгон мамилени. Ошто, Кыргызстан. Мына ушул атты Оштон тартып атабыз. Ассалам алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Жанакы казактагы Тумардын баласы деген маалымат менен чакырды. Анан маалыматын сурасам, мынандай азыр. Бул чистый Тумар линиясы. Мен ана Алматыда досум аламан улакча бар, Алматыда улакча бар. Ана жактан, Алматыда казактар ортого салып алган. Бул чистый мындай через эмес, прямой Тумар линия. Ошол ортого салып, анан аламан кыштай былтыр мен ала электе, муну сатам деп электе, аны көрсөткөн досум алды. Мен да Тумар линиясынан, аны мен деле данчак бар көрөсүң. Ошо данчакты алдым, мен да Тумар линиясын алдым деп. Анан одан кийин 6 айдан анан Тумардын не кылгансың десем, багып атат, досум, ат кылам деди. Анан мен тай сатып жибердим, мага бербесең болбойт, досум, анан алып алгам. Ошол прямой. Ушундай маалымат экен. Анан азыр мунун жашы канча болуп калды? Сен качан алгансың? Мен 2 ай болуп калды алганыма. Жаш жазга пышты да. Ошол ошондо мына азыр телефондо Тумардын баласы деп айтып атат да. Ооба, ушуну айтып атат. Жакшы. Кандай болуп атат мунун тарбиясы, өнөрү? Тарбиясын эми жакшы, өздөрү алган адам келиштирет да. Бул жакта эми камбинги болуп атат. Бою канча чыгып калат? 1,60тын үстү чыгат, 1,65ке жакын. Жакшы экен. Ден соолугу баары жакшыбы? Жакшы. Баасы канча? Баасы 10 000 доллар. 10 000 доллар. Жанакы биринчи алган адамдар менен сүйлөштүрүп кое аласың да ошондо, а? Ооба, ошолор менен. Кызыккандар болсо, а? Кызыккандар болсо, ошолор менен сүйлөштүрүп, неме кылып анан. Ошол жактан тактап алат да, каяктан алган, кандай алган. Номерлерин, баардык данныйларын берем, өздөрү тактап неме кылып алышат. Мен ошол алган адамдардын сөздөрүнө ишенип эле алгам. Анын өзүнүн турушу дагы Тумарга окшош да. Жанакы булардын биринчиси ошо Алматыда улак чапкан кыргыз балдар экен дедиңби? Ооба, Улан деген кыргыз балдар экен. Улан деген бала буну казактардан алабы? Казактардан, Чымкенттен алат экен мунучу. Жакшы экен. Мынакей, туугандар, бүгүн сиздерге жеткирген маалымат ушундай болду. Калганын өзүңүздөр мына аттын ээсине чалсаңыздар, биринчи ошо Казакстанда иштеп жүргөн балдар буну алган. Ошолор менен байланыштырып, тиягы нар жагы Нурагага чейин чалып, такташтырып, сураштырып береби, ушундай кылышат экен. Анан ушундай маалымат менен алып багып атат экен. Калган маалыматтарды телефонго чала бересиздер. Бирок мына көрүнүштөрү нар жак бери жагы өзүңүздөр мына көрүп, баа берип, окшоштуруп эмесеңер болот экен. Мага дагы айтылган маалымат ушундай. Калган маалыматты чалып, ээсинен ала бересиңер. Тек жаман жанагындай шоу экен, ойноп турат экен. Бою башы деле мына жакшы экен. Такалаптыр. Кичине минген экен жазда. Баасы 10 000 доллар экен. Номер кандай эле? 551. +996 551 21 90 99 95, э? Связь номер, а? WhatsApp'та айтчы. 0705. +996 705. 09 39 09. 09 39 09. Мына ушундай, туугандар, маалыматы. Калган маалыматтарын өзүңүздөр мына азыркы номерларга чалып, нар жагындагы териштирип, тактап алсаңыздар болот. Биз дагы быйыл бирди жанакы Жалал Абадта бир досум алып келгенбиз. Ал да ушундай түстө. Аны ошо жакында саткан экен Нурага. Нурагага чалып, ошол жерден тактап алганбыз. Эми кызыксаңар, мына биринчи ээсин берип номерини. Калганын дагы сураштырып, сүрүштүрүп берем деп атат. Ошондо азыр 3 жаш бышты деп атасың да? Тиши көрүнүп атса, көрсөңүздөр болот. Кичине азыр уштанып чыгып калыптыр, э? Ооба, азыр уштанып чыгып. Мына ушул экен, туугандар. Калганын эми өзүнө чалып, тактап, сураштырып аласыңар. Мага айтылган маалымат ушундай болду. Жеткирген. Мынакей баскандар, туяктары, кулак башы. Болду, кайтар. Бурчу мына сонеттери. Жаман ойнойт го бунун, э. Зеригип калганбы? Зеригип калыптыр, э? Көпчүлүк калды да. Ушул экен, туугандар. Бунун каймана аты барбы? Кайманат кое элекпиз, тумар деп. Тумар деп эле коесуңар. Мына ушундай маалымат болду. Пышты экен быйылдан кийинки жаңасы. Азыр кичине аз усайып калыптыр. Жеп ичкени баары зорбу? Зор. Ден соолугу? Ден соолугу зык жок. Мына окшоткондор жазсаңар дагы болот комментарийге баштарын. Кулактары, баштарын алсаңыз окшойт. Мынакей, туугандар, бизге берилген маалымат, сиздерге жеткире турган маалымат ушундай болду. Эми калганын мына телефонго чалып, мурунку ээсинин номерин алып, такташып, сурашып, алып, ат кылып чаап, айгыр коюп, айтор жакшылыкка пайдалансаңыздар болот экен. Бул Оштун, Ош Западный, Ош шаарынын өзүндө турат экен. Бул болду, байлап коер иним. Жетет, жарайт. Ушуну ат сарай десем ишенесиңерби? Ушул ат сарай экен. Карачы. Атка болгон мамилени. Тумардын баласынын турган жери өзгөчө экен да. Өтө бир атты сүйгөн адамдардын үйүндө экен да бул тай. Карачы мына. Түбү дагы пол экен. Өзгө турган жер экен да могул жер. Күндүз турат экен. Кандай дедиңер, ат сүйүүчүлөр, ушуга бир комментарий жазып койгулачы. Канча деген баа коесуңар? Эмне дейсиңер?